Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 9 июль 2025 жыл. Алдыда курс валюталарды көрүп алыңыздар. Бостондо рубль өтө өйдө болуп турат, мына көрүңүздөр, жаңы өзгөрдү. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 101 сом 9 тыйын, рубль 1 113, достор, казак теңгеси 0,166, түрк лирасы 2 сом. Көтөрүлө элек обменкалар дагы бар, мына азыр көтөрүшөт булар дагы серьез. Доллар 87 сом 40 тыйын, бул жерде евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1 10,5 тыйын боюнча. Туугандар, каналды колдоп, баягыдай эле тырс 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 лайктардан басып көрүңүздөр. Партнердо доллар 87 сом 45 тыйын, евро 101 сом 80 тыйын, рубль 1 112 бул жерде. Бишкек шаары, Абдрахманов, Москва көчөлөрүнүн кесилишинен көрүп жатасыздар. А сиздер кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетсеңиздер болот. Манистримде эң жогору бул дагы 1 113 болуп турат. Бул жерде 1000 рубль тапшырсаңыз, азыркы күндө 1113 сом болот экен. Сатып алсаңыз 1000 рубль 1123 сом, доллар 87 сом 45 тыйын. Туугандар, мына Бай Түшүм банкты көргөзүп коелу. Бай Түшүм банкта рубльдин алынышы 1,11 болуп турат. Айкүрдө доллар 87 сом 40 тыйын, евро 102 сом, бул жерде рубль 1 112 экен. Мына көрүңүздөр, башка бир туугандарга бөлүшкөндү унутпаңыздар. Доллар 87 сом 30 тыйын Бай Түшүм банкта, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1,11, казак теңгеси 0,16 тыйын. Инвест акча алмаштыруу жайында жаңы көтөрүлдү, туугандар. Мынакей, доллар 87 сом 45 тыйын, евро 101 сом 8 тыйын, рубль 1,112. Ушу менен, туугандар, видеону жыйынтыктайбыз. Эң башкысы, тапканыңыздарга береке берсин. Ар дайым колдоп, бизди көрүп жаткан бир туугандарга ыраазычылыктарды билдиребиз. Колдон келишинче көргөзүп бердик, туугандар. Дагы көрүп алыңыздар аягында. Мына бул жерди тарта элек болчубуз. Мына Жетиген Трейд менен жыйынтыктайлы. 1 АКШ доллары 87 сом 45 тыйын, 1 евро 102 сом, 1 рубль 1,113 экен, туугандар. Мына көтөрүлүп калды рубль боюнча. Казак теңгеси 0,167, түрк лирасы 2 сом 10 тыйын, кытай юани 12 сом 05 тыйын. Аба ырайы ысык, достор. Кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жазып кетиңиздер.